Менин атым Кызылгүл. Мен жашым 57'de. Мен Жыргалан айылында төрөлүп өсүп, бала чагым бар ушул айылдан өткөн. Биздин 3 балабыз бар, 6 неберем. Жолдошум экөөбүз азыр ардактуу эс алуудабыз. Жыргалан айылында 210 түтүн, 1011 киши жашайт. Анын ичинде жашы да, карысы да бар. Волонтерский 2005 жылдан бери ошо волонтерский жумуш менен алектенемин. Мен өзүм менен сыймыктанам, анткени мен элге пайдам тийип, эл үчүн иштеп эметип атканда жөн жүрө бербейм, мен элге пайдам тийип атканга сыймыктанамын. Анткени деген бул кан басымдуулук биз бийик тоолу шаарда татаал айыл болгондугуна жараша бизде кан басымы бийик болгон адамдар көп. Ошолорго түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ошолорго маалыматымды берип. Жыргалан айылында 12 волонтер бар. Анын ичинде мугалим, айыл жаштары, пенсионерлер керек болсо ветврач дагы биз менен биргеликте иш алып барат. Ар бирибиз 4-5 түтүндөн кыдырабыз. Айка барып биз кан басымын өлчөйбүз. Мындан тышкары дагы чыккан жугуштуу оорулардан ар кайсы туберкулез, бруцеллез ушулар тууралуу маалыматты беребиз. Кан басымын өлчөп, эгерде кан басымы жаңы мурун билбей жүрүп анан жаңы пайда болсо, анда ага 3 күн өлчөп туруп андайын ФАПка жөнөтөбүз, андан ары ФАП алып барат ишин. Тамеки чегүү, ичкилик боюнча дагы ошо эгерде туура эмес тамактанып, тамеки чегип арак ичсе ошо кан басымдуулугу жогорулап, анан ал инфаркт менен инсульт калптарын айтып түшүндүрөбүз. Аксуу районунда 38 айылда 38 айлык ден соолук комитеттери бар. Ал эми медицина кызматкерлери булар ар бир үйгө барып, кыдырганга убактылары жок. Тууна байланыштуу ошо волонтерлер абдан чоң жардам берип, ооруларды алдын алууда кызмат кылып келе жатышат. The village health committees in Kyrgyzstan, they are excellent example how to build on a local community movement, how to address the health needs, and how to extend and bring primary health care closer to individuals, their families, and the whole community, and take practical steps towards universal health coverage.